баарыбыз акча үчүн кызмат кылып жүрөбүз. Кыргыз элинин эрке уулу жыгачтарга резиналарды тагып алып эле комуз кылып ойноп, менин ичиме талантым батчу эмес. Чыгат, бирөөсү суусун көтөрүп, бирөө шоколадын көтөрүп алып, шүгүр, бул кыргыз эли жөнүн айтсаң сөз көп, дастан айтуу керек. Эстесем аябай жиним келет, эмнеге ушунча отурдум экен депчи. Бул мунун баласы ана таяктан чалды деп баары эрте-эрте тартылып кетет деп. Ким эмне кылып атса, сөзсүз андан өтүп туруп жооп кылып коем. Жанагы клавиатура баатырлары жеңгетет да. Сахна ооматы келген адамдыкы. Барып аябай айткым келет, мен сага эмне кылдым, айтчы алтыным, эмне кылдым? Аябай сонун суроо бердиңиз чынында. Элдерди жакшылыкка чакырып, ошол тараптан атактуу болгум келет. Баткен эли жөнөкөйлүгү. Сүйлөсө мен кулагыма атып эле кайра-кайра сүйлөсө экен деген кайсыл жагдайда болбосун Калпаев менин жакын досум, кан досум жана биз айткандай алтын досум. Арыктан суу алдым эле челегим сууга агып кетти деген ырларды эмес, мен мекенимди сүйөм. Азиз Батыров кыргыз элинин эрке уулу, ошондой эле мекендин мекенчил уулу десем туура болот. Анткени мекенди сүйгөн, мекен үчүн кызмат кылган, жанагы өзүнүн жарандык атуулук милдетин так билген бир өнөр адамы деп билсекиңиз туура болот. Мен негизи ар бир адамга Кудай маңдайына жазат экен да, ошол сен өнөр адамы болосуң, сен ырчы болосуң, сен бийчи болосуң дегеле, же доктор болосуң деп мага да Кудай маңдайга жазган экен. Ушул өнөр жолун тандап, бул менин өнөргө аралашуум бала чагыман эле байкалып калган. Бала кезимен эле телевизордон ырчылар чыкса, комузчулар чыкса жармашып калчумун да, ушул телевизор бүтпөсө экен, көбүрөөк ырдашса экен деп аябай суктанып карачумун. Анан чыгармачылыкка мен өтө эрте аралаштым. Комузду болсо ошол ушу мектепте окуп жүргөн кезимде ага чейин негизи мындай жыгачтарга резиналарды тагып алып эле комуз кылып ойноп, бизде комуз жок болчу үй бүлөдө негизи эле, анан өткөн кеткендер комуз көтөрүп баратса бир чертейинчи деп жалдырап, боорорса берип коесучумун деп черттирип коесучу, анан боорогандар эме бербей черттирбей кетип калчу, көзү бузулат депчи. Ошол музыкалык мектепке үйүм алдынан катташчу да кыздар балдар, анан ошентип мен 7-класстын аягынан баштап өзүм комуз үйрөнө баштадым. Уулкан Стамкулова деген эжекеге шакирт түшүп, мен устатым алгачкы колума комуз карматкан устат бул Уулкан Стамкулова болуп эсептелинет. Мен дагы балдар сыяктуу эле мен аябай тентек бала болдум да, ачыгы шок бала болчумун, шоктончумун, башка кылчумун, бирок мектептин намысын коргогонго жарыштарга мени алып барышчу да, ырдаганы, анан ыр окуганы деги эле мындай өтө ичиме, ал кездеги мен айтып бере албайм, менин ичиме талантым батчу эмес. Мен көчөлөрдө туруп алып, мен тиякта бияка ар жерде туруп алып ырдай берчүмүн. Эки үч эле комуз менен ыр үйрөнүп алгам, аны кечке ырдап. Анан бала чагымдагы бир нерсени айткым келет, кара суудагы алтын кошуналарыма өтө ыраазы болуп жашайм да эмнегедир. Билесизби эмнеге? Менин шагымды бир да сындырышпаптыр. Анткени мен жер тамда жашап, биздин маңдайыбызда этажка, көп кабаттуу үйлөр бар да, азыр деле ошол жердебиз. Анан жайда билесиз, эшиктерин ачып укташат, мындай таза аба кирсин деп ысык болот го жайда. Анан а мен ошолордун айнегинин астына барып алып эмне элестетип эле кыйкырып ырдап аткан, түнкү саат 2-3 мен аларга уйку бербей ырдап турмун. Ойлосом мен туура эмес кылыптырмын, азыр ойлосом да. Бирок бирөөсү дагы айнектен башын чыгарып, эй барчу кол уктатпай атасың деп, болбосо ал жерде көп улуттуу эл жашайбыз. Ар улуттун немеси бар, ал кошуналыкты сыйлай гана эмес, кошунаны деле кошунага мен да сый урмат менен мамиле кылуу керек да, меники да, меники туура эмес мисалы. Анан бирок бирөөсү дагы мени кагып силкпеди, урушпады, тескерисинче чыгат, бирөөсү суусун көтөрүп, бирөө шоколадын көтөрүп алып, мындай 5 сом 10 сом кыстарыш дагы ырдасаң, мынону ырдап берсең деле. Анан бир дубал кошунам бар, эген ака деп, өмүр узун болсун, ал да айсбай мөлмөлүмдү ырда, азиз деп түнүн деле, мен түнү менен ырдайм. Анан талантымды ачкан эң негизгиси ушу мен балалыктагы мугалимдерим, алтын кошуналарым, ошон үчүн эмнегедир мындай ыраазы боло беремин да. Мен эч ким урушкан эмес элестеткиле. Анан Бишкекке көчүп бардым, Бишкекте общитияда студент болуп жашадым. Андан кийин бир бөлмөлүү кичинекей квартира алганбыз. Ошол жакта дагы менин кошуналарым
бирөөсү дагы бир мынтип чыгып келген эмес да, урушупчу. Ыраазымын, негизи эле шүгүр. Бул кыргыз эли жөнүндө айтсаң сөз көп, дастан айтуу керек, бүтпөс дастан. Ошол үчүн мен мындай ыраазычылык айтып жашагым келет да. Мен чыгармачылыгымдын бала чактан берки келаткан, азыркы күнгө чейин жеткенимдин бирден бир себеби бул ошол мен туура багытта устат күткөнүм деп ойлойм. Негизи ар бир нерсени баштоодо кыйынчылык болот да. Эч нерсени оңой жете албайсың. Ошондуктан менин чыгармачылыгымда дагы өзүнө жараша кыйынчылыктары болгон. Анын баарына чыдасаң гана, ошонун баарына көз жумуп, мисалы ар кандай биз өнөр адамдар бир аз таарынчак болобуз да. Бирөө катуу сүйлөп койсо, бирөө сага жаман бир орой мамиле кылып, жамандык кылып койсо, чагың сынып калышы мүмкүн да. Мындай ошол үчүн керки чыгаан мындай байкасаңыз, эл арасында өтө мыкты таланттар бар, чыкпай жүргөн таланттар. Алар ошол мен ойлойм, ушул мисалы кыйынчылыкка немесе чыдабай кетип сахнадан чыгып кетишкен деп ойлойм да. Ошондуктан менин немем да бала кезимде мындай эле да, аябай чоң ырчылар КТРКга съемкага жана көгүлдүр отко тартылышчу. Мен дагы аябай тартылгым келчү да барыпчы. Анан бир күнү бардым, барып мен да тарткылат, өзүм кичинекей баламын да, кичинекей баламын, тарткылат деп атам. Анан тарткылым келип атат, көгүлдүр отко. Ал кезде көгүлдүр отко тартылуу бул ар кимге эмес болчу да. Эми мисалы балким азыр деле ошондой, бирок уже мага ачыгы тартыламбы тартылбайбы айырмасы жок. Ага таарынып отурбайм, эме кылбайм да. А бала кезде бул менин чоң арзуум болчу, КТРКнын көгүлдүр отуна тартылуу. Анан бир күнү эң чоң ошол мага жүрөгүмө тийген нерсе, бир күнү түнкү түн экиге чейин тартышат да. Негизи жумуш аябай оор. Мен ал жерде эрте барып алгам, эрте барган бүт тартылып атышат, ырчылар тегинин таанышы, баланча түкүнчөнүн таанышы, бул мунун баласы, анан тияктан чалды деп баары эрте эрте тартылып кетип атат. А мен түнгө чейин отурдум, күтүп ачкамын, студент баламын, жаңы 17-18 жашта баламын, бечарадай эле отурам да мындай айткандачы. Эстесем аябай жиним келет, эмнеге ушунча отурдум экен депчи. Ошол эжелер деле өздөрү деле жүрүшөт, дагы эле аяк бияк болушуп жүрүшөт. Мен анан аягына келгенде, сен кийинки жылы тарталычы, эме бул жыл жетишпей калдың деп съемкаларын жаап кетип атат. Эми мен үйгө жеткенге чейин аалымды элестеткиле да, жаш баланы алып дүнүйөгө батпай кеткен. Ошол күнкү эстесем азыркыга чейин жиним келет дагы, эмнеге ушунча азиз ушинтип жүрдүң экен деп. Бирок балким мен ошолорго көрсөтүш үчүн дагы балким алдыга эме кылдым да. Анан ар бир жерде үйдөгүдөй болот. Анан муну жаман, тиги жаман деп айта албаймын. Ошол нерселерге туруштук берсең гана өнөр жолуна кошул деп айта алам да. Анан кенедей эле бир нерселерди, бул чыгармачылыкта кыйынчылык, кыйынчылык дегенде любой сферада кыйынчылык бар. Бизнес баштасаң деле кыйынчылык, балким банкрот болуп кетесиң, башка ырчы болсоң дагы кыйынчылыкка дуушар болосуң. Жанагы тең теңи менен дегенде, ар бир нерсени өзү тең деп койгон Кудай, ошонун душманы ошондой эле тең деңгээлде болот да. Ошондуктан ар бир нерсени кечке бул мынантип кыйналгам деп өлмүштөн күнүндөн алысмын, калп эле байкуш болуп. Бир гана ошол эстейм, эң жүрөгүмдө каларлык бир иш ошол неме съемкадагы учур да. Андан башкасына мына ачык айтайын, бирөөдөн тилим кысык жери жок, бирөөдөн коркуп калып, анан сөз угуп калып, мисалы макул деп кое албаймын да. Өзүмдү азыр өзүм, мен ар дайым өзүмдү коргогонго дагы тилим дагы бардык тараптан, акылым дагы бардык тараптан жетет. Мен эч кимден сөз угуп калып, анан мага бул бут тосуп атат, анан мынтип өзүнө жараша жообун алат, ким эмне кылып атса сөзсүз андан өтүп туруп жооп кылып коем. Ошондуктан мен ушул сферада, кесиптештерим сферасында баары менен байкасаңыздар, бирөө менен жаман мамиледе эмесмин. Бардыгын жакшы көрөм, бардыгын антабайын деп аракет кылат, бардыгы чыгайын ырдайын деп аракет кылып атат. Мейли ал ырдасын, мейли ал окубай эле койсун, консерваторияда окубасын, жөндөн жөн өзүндөн өзү ырчы болуп алгандар деле бар да, окубай туруп тиш доктор болсо деле ырдап кетип анан звезда болуп кетип атышат мисалы да. Алар да аракет кылып атат, балким алар жан дүйнөсү ырдагысы келип атат. Ырдай берсин, сахна кең, сахна ооматы келген адамдыкы. Мен мисалы паланча түкүнчү ырчыны укпа, только мен ырымды ук деп күйөрмандарды өзүмө бура албаймын.
ар бир угарман өзү тандайт кимди угушту. Ошондуктан пейил дегенин коюу керек. Мен кесиптештериме дагы ийгилик каалайм. Бирөө менен бир жаман нерсем жок. Бирөөгө, бирөөнүн чыгармачылыгына аралашпайм дагы да. Ишим да жок. Ким ырдап атат, колдойм. Өзүмөн артымда келаткан инилер, өсүп келаткан инилериме да, жанымда жүргөн инилер, аттарын атасам баардыгы таарынат, эме кылчы. Бирок өтө ыраазымын да. Ушундай бир тарбия көргөн балдарды көргөн эмесбиз жашоодо. Ушундай сонун балдар агалап турат, сыйлап турушат, эркелесем көтөрүшөт деги эле ошол инилерим аябай ыраазымын. Мен мынчалык балким бир туугандарыма да эркелебесем керек, ошол артыман келаткан ошо ырчы инилериме сахнанын артында деги эле жашообузда чыныгы мындай жөнөкөй жашообузда аябай эркелейм да. Инилерим бар болсун, ошол ыраазымын. Баардык өнөр адамдарына ийгилик каалайм. Кажырданып турган нерсени айтайынчы, жиниме тийип турган нерселерди айтайын эмне. Мисалы жанагы клавиатура баатырлары жиңгетет да. Жөн эле диванга жатып алып, убактысын коротуп, тажабай эркек балдар айрыкча мисалы жатып алып, смсти жана комментарий жазып, билип билбей туруп, кылбай туруп, көрбөй туруп каралуу эмеси жакпайт. Ошол мен аябай жидимди келтирет. Андан көрө тур ордуңан. Эч болбосо короңду, же болбосо үйүңдүн алдын шыпырып тазала, мусорларын жыйна. Эч болбосо ошол мекенчилдик. Өзүн ошондой адамдар мекенчилмин, мен патриотмун, анан алга Кыргызстан деп эле калп эле телевизордо сүйлөй берген адамдарды аябай эме кылбайм. Анткени мындай нерсени иш жүзүндө гана көрсөтүшүбүз керек. Мына спорт чеберлери, спортсмендерибиз аяктан бияктан ар намысты коргоп атышат. Мисалы Кыргызстан үчүн эмгек кылган жаштарыбыз арбын. Ошондой кылып эмгек кылуу керек. Иш жүзүндө көргөзүбүз керек да. Анан жатып алып эле бирөөнү каралап жазган адамдарды такыр түшүнө албайм. Эми албетте менин байкасаңыз мисалы бир миң комментарийден бир комментарий жаман комментарий болуп калышы мүмкүн, бирок ошол дагы менин жинимди келтирет. Мен ага эмне жамандык кылдым деген суроо туулат менде. Мен эмне кылыптырмын бул адамга деп кээде үй бүлөбүзгө чейин аралашып личкабызга да жазып жибергендер болот да. Ошондо барып аябай айткым келет, эй мен сага эмне кылдым, айтчы алтыным, эмне кылдым, сага эмне жамандык кылдым деп суроо бергим келет. Шыктандырган бул мени жалпы кыргыз элин шыктандырган. Мени колдогон Алла тоого көрк кошуп жашап жаткан пейилгенин мээримдүү кыргыз эли шыктандырат. Мен ошол кыргыз элинин ушул Ала тоосунда төрөлүп калганыма Кудайга чексиз ыраазымын. Менин ар бир табияты Кыргызстандын ар бир ушул аккан суулары деги эле кыргыз элинин тоо ташына чейин эмнеси болбосун мени шыктандырат. Мага дем күч берип турган менин бир туугандарым, апам, үй бүлөм, ошондой эле жалпы кыргыз журтчулугу, Кыргызстан эли. Буюрса мен ошол эки элдин деги эле ошол улуттар аралык ынтымакты бекемдегим келет да. Ырлар аркылуу болсо дагы ошо ырларым менен элдерди ынтымакка чакыргым келет. Ар дайым ынтымактуу жашоону каалайт элем. Ошондуктан мени шыктандырган бул жалпы кыргыз элим. Аябай сонун суроо бердиңиз чынында. Кызыкпаган жан барбы эгер чыгармачылыкка аралашкан адамдар? Баарыбыз кызыкканбыз. Атактуулукка бала кезден ар бирибиз бир ырдап эле звезда болгубуз келе берчү го. Мисалы мен кийин түшүнүп жеттим, устаттарым ой Азиз шашпа десе мен эмне ушинтип өрөтүп экен, тезирээк звезда болгум келип атат деген ойдо жүрчүмүн да. Көрсө атактуулукка дагы туура атактуу болуу керек экен. Туурабы? Мисалы жакшы тараптан артыңан жаман сөз мындай кир нерселер эрчибей турган болуп атактуу болуу керек экен. Аны үчүн ал үчүн туура багытта, туура жолдо өнөр жолунда басуум керек экен деп ойлойм. Мурда өтө кызыкчумун бала кезимде. Бул менин эң биринчи арзуларымдын бири болчу. Эми азыр Кудайга шүгүр баары таанып аябай звездамын, эл арасында укмушмун дегенден алысмын. Бирок Кудайга шүгүр элдин эрке баласы болуп барган жеримен сыйырмат көрүп мени кайсы облуска барбайын, кайсыл жерге барып, кайсыл чет өлкөлөргө барсам дагы
Сөзсіз бір менің алтын қырғызым тосолаттағы қонақтайды да сыйлайды, өнерімді бағалағандар дегелі ошолор маға дем күш береді да. Бұл бәлкім мен ал чайда емес кеп, бірақ чайды чын жүрегінен сыйменен беріп отқан адамдың көзіндегі мейірімді. Ошол үшін мен атақтулыққа азырдағы, мысалы, тура бағытта ырларымдың ошол елдерге мисалы мен патриоттук ырлар көрдөй, мисалы билесиз, мен ошол ырларым аркылуу дагы да элдерди жакшылыкка чакырып ошол тараптан атактуу болгум келет. Кудай сактасын, жинди ырдап бир башкача ырчыларыбыз чыгып кетип атат арасында, андай күлкүлүү адам болуудан алысмын, ушул орунду салмактуу ырларымды ырдап элдин эрке баласып жүрүүнү гана каалайм. Мен эң эле таң калтыргандыгы баткен эле жөнөкөйлүгү. Негедир өтө жөнөкөй да, өтө жөнөкөй эл ушундай карапайым, ушундай жүрөгүндө кири жок, бүт мындай сүйлөшкөң эле келет да, анан тилинде дагы бир таттуу бир нерсе бар. Сүйлөсө мен кулагыма эле кайра кайра сүйлөсө экен деген мындай диалект го бул. Бирок жагымдуу диалект да, эмнегедир мага жанагы созуп сүйлөгөнү деги эле бардык мени таң калтырганы бул кең пейилдиги, мээримдүүлүгү, анан мисалы сыйчылдыгы. Эч оюнда ичинде кири жок адамдардын баардыгы ушул көбүн ушул баткенде көрөм да. Мен башка областтарда көрбөйм дебеймин. Мындай баткенге келсеңиздер түшүнөсүздөр, эми баткендеги элди келип таанышып көрүңүздөр туугандар, анан билесиздер. Бардык областта өзүнө жараша албетте өзгөчөлүгү бар, бирок баткенди мен ошол жөнөкөйлүгү менен баалайм. Учурда Кыргызстандагы чыгармачылыктын абалын жакшы эле баалаймын. Анткени мурунка караганда дагы байкасаңыздар, комузчулар көбөйдү, дастанчылар өтө көбөйдү. Мурда саналуу гана дастанчыларыбыз бар болчу, арада азыр жаштар, көп жаштар ошо салттуу музыкага кызыгып баратат. Ошондой эле комузчулар көбөйүп баратат. Ушул биздин жанагы комуз өнөрчүлүгүбүз, ушул салттуу музыкабыз муундан муунга устат шакирт өнөрканасы аркылуу өтүп баратканы бул чоң чоң жетишкендик. Анткени мурда 2-3 эле шакирт тарбияласа, учурда 100-200-300 ашуун шакирт тарбиялап башташты. Ошондой эле мен да ошол устат катары, менде 300 жакын шакирт бар. Мен ошолордун баардыгына комуз үйрөтүп, анан ата энелер өздөрү жетелеп келгенде бул башкача болосуң да. Балдарым жетелеп келет да, мен баламды шакирт кылып алыңызчы, окутуңузчу десе мен кубанам. Анткени биздин бала кезде кайдан, бизде бар суу ташы деп эле ушуп бир нерсеге кызыксак неме кылчу эмес да, колдочу эмес. Анткени ачык эле сөз, кийин чындап баш отум менен киргенимде гана түшүнүштү да. Ошон үчүн мисалы азыр айтайын деп атам, мына бааланышы, дагы бир бааланышы бизде жанагындай мамлекеттик концерт өтчү жерлерибизде фонограмма менен ырдаба деп неме кылып койбоду, тыюу салып калышты. Эми аны дагы бир чети колдоймун, анан бир чети мындайды айтат элем да, эми ал кереги деле жок нерсе экен ачыгы. Анткени жаркыраган кыргыз эли билет кимиси жанды ырдай алат, кимиси жанды ырдай албайт. Мисалычы ал жерде концерт өтпөсө, паланча ресторанда деле аз концерт берсең эл келет да. Аны баардык любой өлкөдө фонограмма деген бар. Мен фонограмманы колдоп чыккан жерим жок, просто айтайын дегеним, ансыз деле эл билет ким фонограмма ырдайт, ким фонограмма ырдабайт. Ошондуктан чыгармачылыктын бааланышы, өсүшү жакшы. Арада мына эстрада тарабында дагы сонун жаштар келе атат, сонун ырдап чыгып атышат, баардыгы аракетин кылып атышат. Ошондой эле биздин ырчылар деле барып чет өлкөлөргө барып конкурстардан жеңип келип атышат. Менин кесиптештерим жанында эле жүргөн, менин тең туштарым. Ошондой эле мына менин шакирттерим менен Казакстанга бардык, Өзбекстанга, Түркияга бардык. 3 өлкөдөн тең гран-прини жеңип келишкен. Мына жакында эле Ташкентте өткөн конкурста, эл аралык конкурста шакирттерим, 12 шакиртимди ээрчитип баргам. Ошол жактан
гран-при жеңип алышты. Ошол сыяктуу төмөн деп айта албайм. Көңүл буруу, маданият тарабына көңүл буруулары мамлекет тарабынан жакшырып баштаганы сезилүүдө. Менин достугум Бактияр Калпаевдин саясий тарабына такыр аралаштыгы жок. Анткени мен Бактияр Калпаев жогорку кеңешке депутат боло элек да дос болгон. Анан мен жанагы бирөөнүн эмне десем мактап жактап акта коюп деген сөз барго, ошондой нерседен алысмын. Мен доско достой мамиле кылам, мага эч кимдин колдоосу же бирөөнүн мага бир эмеси кереги жок. Өзүмдүн өнөрүм менен жан багып келатам. Өнөрлүү өлбөйт дейт кыргызда. Любой кыргыздын үйүнө кирейин, мени тосуп алып сыйыр матын коюп кетирет. А эми Калпаев жөнүндө айта турган болсом, мен Калпаев деген досум менен достуктун антын ичип гана ошол пейили кенендиги чыныгы достко бекемдиги үчүн өтө баалаймын. Мен дос болуп ар бир адам досун колдойт туура. Мисалы сиздин деле дос кызыңыз бар, эгер бир жака жакшы тарапка барып аракет кылып атса сөзсүз колдоп жанында жүрөсүз да, же күйөөгө тийип атса деле подружкасы болуп деле кийинип барасыңар да, мисалы туурабы, сөзсүз макияж жасатасыңар же айтор досуңарды колдойсуңар. Мен да ошол сыяктуу, досум бийик жака баратыптырбы, демек бул менин достук милдетим, досумду колдоо. Бактияр Калпаевдин ошол бул бийиктиги, мен деле сыркоолоп калам, башка кылам, бул депутат болгонго чейинки немеде айтып атам да, биз катышыбыз бар, үй бүлөлүк катышыбыз бар, больница болобу, башка жак болобу чуркап жетип келет да, тез келет. Каяктасың, эмне болду сага, эмне деп. Бул достуктун белгиси эмеспи? Ооруганыңда же башкада деле, болбосо досторуң арбын, жанагы той ашыңда, жыргал күнүңдө достордун көбү келе берет, жегени, ичкени, тиги бул башка, бирок мындай бир аз кыйынчылык башыңа түшүп калса саналуу гана калышат. Ошондуктан Бактияр Калпаевдин мына барат да, депутаттыкка баратканда мен келип жанында колдоп жүрдүм. Мен ага чейин өзүбүзчө сырдашып сүйлөшүп калганда достуктан бир да тайган жок, бир дагы бир сөзүнөн адашкан жок. Эгерде адашып калган болгондо мен келмек эмесмин да, Баткенге ээрчип келмек эмесмин. Анткени мен эртең дагы ырдашым бар да, эл алдында ырдап чыгышым бар, сен ушул жигитти колдодуң эле, анан мынттиң эле деп андай сөздөрдөн алыс болгум келет. Бирок мен туура тандадым деп ойлойм. Досум буюрса дос болуп бир өмүр катташып, мейли андан бийиктерге чыксын, мейли эл арасында Бактияр Калпаев болуп карапайым эл болсун, мага кайсыл жагдайда болбосун Калпаев менин жакын досум, кан досум жана биз айткандай алтын досум. Чындыгында аябай кызык суроо. Ким аз киреше тапкысы келет жашоодо? Эч ким. Баарыбыз акча үчүн кызмат кылып жүрөбүз, акча үчүн баарыбыз эмгек кылып атабыз. Эми аны бирок кандай табуу керек? Ак эмгектен тапсаң, жегениң дагы мындай алкымыңан өтүп атса кенен болосуң да, анан уктаганыңда да кенен уктайсың. Мен да бала чака багып атам, балдарыма ошол ак эмгектен тапкан акчамды жедиргим келет. Албетте мен дагы калып эле, ой жок, акча керек эмес, акча эчтеке нерсе этпейт дегенде алысмын. Акча керек баарыбызга, мага да керек, сизге да керек. Калып эле жанагы акылман болгум келген жок. Ошон үчүн мен азыр өзүм дагы үй салып чуркап жүргөндөгү кербезим. Ошон үчүн мага азыр акча керек, үй салышым керек, үйүмдү бүтүрүшүм керек, бала чакамды кышка калтырбай ошол үйгө кирип алышыбыз керек да. Ошол үчүн кызмат кылып жүрөбүз. Жаштарга жанагындай бир нерседен алыс болуусун каалайм да, мындай бекер жаздырып эле звезда болуп элге чыгып кетейин дегенден алыс болуусун каалайм. Анан ыр экендип эле шоколад жегим келип атат, арыктан суу алдым эле челегим сууга агып кетти деген ырларды эмес, маанилүү тарбия берчү чыгармаларды, ырдоңорлорду сунуштар элем. Ошондой эле эми алар ансыз да тартиптүү деп айтпадымбы жана өзүмдү, бирок дагы да улууну ар дайым сыйлоо керектигин унутпоңуздар. Дагы да башыбыз бийикке жетсе дагы, и эң негизгиси устат, туура устатты дагы туура тандап, ошолордон туура багытта ырдоону
бардык мейли башка сферада окусун, дипломун башка болсун, бирок ырдоого сөзсүз вокалга барып, музыка жөнүндө түшүнүк алып ырдоолорун каалайт. Мен мекенимди сүйөм.